Бишкек Талас аба каттамы араптанын жума күнүнө гана белгиленген. Учак саат 10:40 өткөндө облустун борборуна келип конот. Бул күнү учак менен сапарга чыккандар жарым сааттан ашык убакытта Бишкектен Талас шаарына келишти. Жүргүнчүлөр жарык маанайда учактан түшүп, аба каттамы тууралуу ойлору менен бөлүштү. Мен биринчи жолу учушум. Көтөрүлгөндө эле билген жокмун, конгондо эле билген жокмун. Аябай жакшы экен. Бат эле келип калдык. Сонун айланайын. Самолетко түшүш керек экен да. Сонун келдик. Эч кыйналган жокпуз. Садыр Жапаровго рахмат айланайын. Өмүр узун болсун, бакыты таалайлуу болсун, эл үчүн иштеп атканды үчүн чоң рахмат айлан. Үчүнчү жолу келип атты. Мына Бишкек шоор кемпирлерге жакшы болду айланайын. Соодон өтүп эле келип калдык 5 мүнөт эле. Антиминтип ойлонгончу эле. Сонун абдан бизге окшогон пенсионерлер апаларга. Жергиликтүү аэробекеттен билдиришкендей, октябрдан бери 861 жүргүнчү аба каттамын пайдаланган. 419 адам Таластан Бишкекке учса, 442 жүргүнчү борбордон аймакка келген. Я уже не первый раз, мне очень нравится, благодарна. Мен биринчи жолу эмес, көп жолу учтум, ыраазымын. Баары жакшы болгону каттамды жумасына бир жолу эмес көбүрөөк кылып койсо деп ойлойм. Мисалы мага керек, жумушка байланыштуу улам келип кетүүм керек. Ал эми учактын шарты мени канаттандырат. Өзгөчө кызматкерлеринин жакшы мамилесине ыраазы болдум. Но самое главное, что приветливый персонал. Таласка келген учак 1 саат туруп, 11:40 өткөндө кайра Бишкекке сапар тартат. Жүргүнчүлөрдү Осман Airlines мамлекеттик авиакомпаниянын 80 орундук жаңы учагы тейлөөдө. Бирок азырынча аба каттамын пайдалангандар аз. Ал эми билеттин баасы 2100 сомдон өйдө башталат. 2100 сомдон башталат, анан 3600 сомго чейин. Көп толбойт, бирок мындай жарымдан ашып учат да, дайыма бир жума сайын бир каттан болуп турат. Бүгүнкү пассажирларыбыз болсо 36 пассажир. Да жай-жайдан көп атат. Белгилей кетсек, бул аэропорт Союз тарагандан бери токтоп калган. Мамлекеттин күчү менен кайрадан ишке кирип, 4 айдан бери аба каттамы кызмат кылууда. Жакшы жери жергиликтүү эл абызкы жолдо убакытты үнөмдөй алышат. Ошондой эле Таласка келүүнү каалаган инвестор же туристтерге да ыңгайлуу болууда. Нурсултан Курманбеков, Кайнар Ормонов, ЛТР, Талас облусу.